Менин атым Назира, фамилиям Мамбетова, статусум супервайзер. Мен сиздерге бүгүн Форевердин Алоэ Эвершилд деген дезодоранты жөнүндө айтып өткүм келеди. Биз магазиндеги дезодоранттардын составында алюминий тузу бар экенин билишибиз керек. Ал туздар биздин денебизге зыянын тийгизип, тери чыга турган каналдарды жаап, бизде зыяндуу уулуу заттар колтукка топтолуп отуруп, натыйжасында мастопатия, аденомаларды пайда кылат. А биздин мына дезодорант составында алюминий жок, 44%тен жогору алоэ бар жана бунун адамга тийгизген пайдасы: колтукка сыйпаганда кайрадан түтүкчөлөрдү ачып, биринчи сыйпаган кезде сасык жыттарды чыгарат. Ошол кезде биз түшүнбөстүк болуп жүрбөсүн, себеби мурунку дезодорантты колдонуп жүрүп, ошодон топтолгон сасык жыттарды чыгарып, кийин жагымсыз жыттардын баары жок болот, кийимге эч кандай так калтырбайт, жыты аябай жакшы. Буну жалгыз гана колтукка колдонгондон кошо дагы бир нече функциялары бар. Буну мастопатия болгон аял кишилерге мезгил мезгили менен көкүрөктөрүнө сыйпап отурса болот. Албетте, программасын чогуу ичип, ошону менен кошо наружу ушуну колдонушка болот. Зобко дагы өзүнүн программасын комплексный ичип, сыртынан наружу мезгил мезгили менен сыйпап отурса, бул зобтун бездерин да жок кылууга жардам берет. Жана дагы кошумчалап кете турган нерсем, аяктары сасыган эркектерге предлагать этет элем. Бул аяктары сасыган жытты жок кылып, терлегенди, аягы терлеп сасыган аяктарды жагымсыз жыттан кутулдурат жана буну баардык адамдар колдонушка доступный, баасы дагы жакшы, жеңил, бирөөлөргө подарка берүүгө дагы жакшы. Баардыгыңыздарды ушуну сунуштайм.